Эле болгонун билгенде, биз дагы алдын эле алмакпыз да. Бул шайлоодон кийин болуп атпайбы. Адахан Мадумаровдун өзүнүн ушундай «мен макул эмесмин» деген кыймылдын тобун түзүп туруп, сунуштарын киргизип атат. Ошо менен биз азыр ушуну колдоп, кол чогултуп атабыз. 300 000 кол чогултушубуз керек экен. 300 000. Бул жерде эле эмес, Кыргызстанда да бар ушул. Баардыгы Россиянын ичинде, Казакстанда, чет мамлекеттерде, Кыргызстандын баардыгы чогултуп атат, баардыгы боюнча. Жакшы. Бир аз кечирээк болуп калган. Жакшысынын кечи жок. Москва. Эгер биз бир аз кеч болуп калды деген болсок, Кыргызстанды совсем жоготуп алабыз, общий хором жоготуп алабыз. Мен телефон номерим, а? Ошону дагы мына мигранттардан ошого ушу кол чогултуп атабыз. Баардыгыбыз ошого нааразы болуп атпайбызбы? Эмне үчүн шайлоого биз добуш бергенге киргизбей койду? Өзү Кыргызстан жарандыктын баары бузулуп, ушу шайлоого дагы киргизбей эмне кылгандыгы туура. 9, 60. Мындайча айтканда, эсептебеди да.